салам достор биз бул видеодо көптөн бери жолукпаган силер менен жай каникул узун каникулда жолукпадык эми бизде бул видеодо жаңылыктар бар жана суроолорго жооптор бар алгач биз суроолорго жооп менен бирге жаңылыкты байланыштырып кетсек биринчиден окуучулар сурап атышат мен быйыл жайында мына сентябрга аз калды окуунун башынан азыр даярданып баштасам жртга жакшы балл ала аламбы мен жртга билим деңгээлим өзгөчө математикадан бүгүн математика жөнүндө кеп болсун математикадан төмөн дегендер бар бул бул жактан окуучу эмне жыйынтыкты күткүсү келип атат билбейм мисалы жок быйыл кеч калдың десем анда ал окуучу даярданбай коебу билбейм кандай мааниде суроо бирок э эмне эң башкысы силер канчалык даярдансаңар ошончо алдыга жылыш болот эми мынча күн даярдансаң мынча балл кошулат деген эреже формула жок бирок канча эрте даярданып баштасаң ошончо көп суроолорду темаларды үйрөнүп баарын үйрөнүп бүткөн болсоң дагы көбүрөөк суроо чыгарганы пайда берет демек биз дагы мындай бир жаңылыштык бар башында окуп жүрүп кийин жртга чейин унутуп калбаймынбы унутуп калгам андыктан мен азыр даярданбай эле коеюн жртга аз калганда даярданам сентябрдан даярданам декабрдан даярданам марттан даярданам апрельден даярданам бир ай калганда даярданам бир ай калды даярданбай эле коеюн жетишпейм деген сыяктуу уланып кете берет бул чоң жаңылыштыктардын бирөө силер канчалык кийинге калтырган сайын кийин унутуп калам деп ойлосоңор унутпайсыңар демек силер унутуп калсаңар дагы үйрөнгөнүңөрдү көп убакытта үйрөнөсүңөр мисалы үйрөнүш үчүн бир теманы бир жума кеткен болсо бирок ошол теманы кейін қайра үйрөнүш үчүн бир күн кетиши мүмкін, жарым күн кетиши мүмкін. демек силер азыр үйрөнүп алсаңар кийин балким бир эки нерсесин унутуп калышыңар мүмкүн бирок ә, жогорку балл алам деген окуучу үчүн аны унутпашы керек унутпайт деле бирок унутуп калган күндө дагы эмне бир аз эле кайталасаңар аны дароо эсиңерге келет анын үстүнө конспект деген нерсе бар конспект абдан маанилүү конспект жазуунун маанилүүлүгү жөнүндө биздин билимот ютубe каналында эмнелерибиз бар видеолорубуз бар андыктан силер конспект жазып иштесеңер эч качан унутпаганы жакшы жардам берет эми болсо силердин математикаңарды окуп туруп нольдон баштап үйрөнө аламбы деген дагы суроо бар ал үчүн биздин сайтка кирип көргүлө баштапкы видео сабактарды көргүлө бул жаңылык дегенимдин себеби эмнеде буга чейин биз математика сабагы бизде сайтыбызда бар жүздөн ашык видео сабак миңге жакын тест бар кошулуп видеонун ичиндегилерги практикалык тесттерди кошсок видеодон сырткары эле ошончо тест бар видеонун ичиндегилерди кошкондо бир жарым чейин деле жетип кетиши мүмкүн миңден ашык суроолор бар биз алардын баары оңоюунан баштап татаалга чейин камтылган андан сырткары сынамык тест чыныгы жртга окшош сынамык тесттер акыркы темаларда чыныгы мурдакы жылдаркы жртда келген суроолорду талкуулоолор бар булардын баарын силер үйрөнүп чыксаңар эмне болосуңар албетте өтө бир жакшы даярдыкка жетишип каласыңар сайт учурда арзан болғаны 790 жүз сіздер сомго силер ошол баардык сынамык мурдакы бир сынамық тестке мұрдақы келген суроолорго ә, барлық негізгі тестін темаларына жана тесттер тесттердің чыгарылыштары кантип чыгарылыштары менен көрсетілген, аларға сіздер дээрлик көпчүлүк 90 пайыздан ашқы суроолорубуздун шығарылыштары да көрсетілген, аларға мүмкіншілік аласыңар